Менин атым Байгилдиева Жаңыл Жумалиевна. Мен ушул КИСАП Инсайт аялдарды өнүктүрүү борборунда бир топтон бери келип жүрөм. Бул жер ушу аялдардын бүгүнкү күндөгү муктаждыктарын жана өздөрүнө керектүү нерселерди алуу үчүн аябай туура уюштурулган борбор болуп эсептелет. Бүгүнкү күнү мен бүгүнкү өткөн тренингден аябай пайдалуу нерселерди алдым. Эне бала деп баарыбыз биригип алып, өз оюбузду ортого салып, өзүбүз үчүн пайдалуу кеңештердин баарын, ден соолук үчүн пайдалуу маалыматтардын баарын алып атабыз. Бул маалымат биздин кыргыз аялдарына, кыздарына өтө керектүү, бүгүнкү күндүн эң суроо талабындагы маалыматтар болуп эсептелет. Ушул маалыматтар бизди аябай бүгүн канааттандырды. Ошондой эле кошумча дагы аял затына тиешелүү бир жакшы маалыматтарды алып туруу мүмкүнчүлүгү да түзүлүп атат. Мен эми эмне демекмин ушул жерде?